Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Папан айылдык аймагында турабыз. Папандан Бекзат чыкмакчы. Бекзаттан ушул өспүрүм чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Туугандар, бизден алыстабаңыздар. Бекзат, ассалому алейкум. Асыл ака, кандайсыз? Жакшысызбы, ака? Жакшы, ден соолук, иштер жакшыбы, Бекзат? Өзүңүз, ака? Өспүрүмдүн Өрт. күчтүүсү чыгат окшойт, өртү, а? Өспүрүмдүн өрт, ака. Чисто местный, ака. Местныйбы? Карабайыр, ооба. Папанын бүгүн чыгарылыш башка жерде го, Бекзат? Ооба, ака, бери жакшы акаларым, ака. Мындай айтканда, сатылбай турган тайлардын катарында, ака, булар. Сандыктагылардан. Сандыктагылардан. Акча зарыл сатып атат да. Акча зарыл сатылат бул. Мунун Бычымы? үстүнөн баштайлы, ака, биринчи эле. Бычымы, эмелери. Так. Кунан, ака. Аз токтоп тур, мына тунутуп. Жакшы тарта бериң, ака, мына тишин тартпапсың го дегендерге мына кайталап кайталап мына. Болду, болду, кунан. Кунан, ака, 2 жашар. Бою 1,60 плюс, ака. 60тан эди. Ооба. Кличка Улай, ака. Улай кайманатындабы? Ооба, жакшы ошо. Эл коюп берди. Эл коюп берди, ака. Бул көкүрөк чоң аттай го жаныбар. Тайдын мүчөсүндө вообще айып жок, мындай айтканда, ака. Төрт туягы таза, казыктары. Дагы эми сынчылар көп, ака, мына жери мындай экен, андай экен дегендер болушу мүмкүн эми, ака. Башында эти жок, бир кесим эти жок дегендей, башы башты как караңыз, баш ака. экен, а кулактары чоң, баш Эми кабагы. Саяпкерлер өтө көп, ака, бу тайды эми бир бала десе керек эми, ака. Бизге мисалы үчүн айып таппадык тайда. Мындан караң, тайдын мүчөлөрү эми, ака. Мына көрүп турасыздар, чаткаяктарыны, мына жамбаштарыны байкаңыздар. Жакшы өспүрүм издегендерге Алай деп кайманат коюлуптур, туугандар. Жакшы, ака, бул 4 айында эми минги болуп баштады, ака. Бул ошондо местный, ушул жерде. Ооба. Папанда туулганбы? Ака, энеси келген жылкылардан, атасы чисто жарап жүргөн жылкылардан. Россиядан. Алынган. Россия энеси. Ооба. Энеси ошо келгенде эми чет өлкөлөрдөн, ака. Эми атасы жарап жүргөн, ака. Жарап жүргөн. Ооба. Анан Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкыны. Эки жактан келген эмес. Местный кыргыз жылкылардан, ака. Атасы деген, э? Ооба. Боюну канчага өлчөп алат дедиң? 1,60ка өлчөп алсын. Өз плюсу да бар, ооба. 60ка өлчөп алат. Ооба. Наракка бурсаң, үстүлөрү кандай азыр? Көрүнүп турат, ака. Бул минилгенине канча болду, Бекзат? 6 ай болду, ака. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, чаткаяктарын алдынан, аркадан эки жагы топ келишкен өспүрүм экен. Жакшылап байкаңыздар. Мындай айтканда, ака, жүздөн бир алтымыш эме 40 пайызы келди да. Тарбиянын дагы тарбия керек. Ооба, дагы тарбия керек, ака. Алай деп эл коюп берди дедің, э, кличканы. Чатаяктарын тартың, аркадагы көчтөрү. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп. Ооба, мына сыртында турат, пока жеп ичиши. Аты зардасы ям миң, ака. Тогуу. Ооба. Эми мына жаккан болсо, эми бул баасы канча? Алайдын баасын угайлычы. Азыр өспүрүм табыш деле кыйын болуп атат. Өзүңүз жакшы көрүп атасыз, ака. А мындайларды, ака, эми озго батыш ушундан эле айтышып атат ар кандай ценаны. Биз сатыш керек максат, ака. 3500 доллар. 3500 доллар. Дагы сүйлөшөбүз, ака, кем. Сүйлөшүүлөр кем болот. Сөзсүз, Биринчи ака. номерди ушул болду. Дагы бир өспүрүм чыгат дедің, э? Ким чыгат, данчак, ака. 1 жашар. Мына, ака, баскычтарын эми бир көрүп коюң. Мына көрүп турасыздар өзүңүздөр. Өспүрүм жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Биринчи номерди Алай кайманатындагы өспүрүм болду. Мына, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги мына өспүрүм тайда чыкты. Бекзат буга да маалыматты берет, өзү чекчейген. Артыңкы эки туягы келишкен. Курчтай өңдөнөт. Эми мында маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Мына баш кабагын көрүңүздөр, төрт туягыны. Ай! Сүдүрөйүн дейт го бул Бекзатты. Бул эми жипке түштү, карасыз, ака. Жаңы түштүү жипке. Ай! Экинчи номерди ушул экен да, Бекзат. Данчак, ака. Данчак. Буролору менен, ооба. Данчак сүйүүчүлөргө, ака. Сен өзүң дагы данчак сүйүүчүлөргө кошулуп кеттиң дейм. Жалаң данчак болуп атат го чыгарылыштар акыркы жумада. Кечээ аттарды чыгардык эле, бүгүн эми кулундарын чыгарайлы, ака. Бул Ростовдон келди, расын, ака. Ростовдон келдиби? 2 ай болду. 2 ай. Бунун тавролору полный эме, биз жашар, ака, мына тартып. А, тавролору мененби? Бир жаш. Доказательство мына. Тавронусун Ака. көрсөтөсүң мында. Так. 2204. Жакындан тарта бериң. Кайды көрдү. Мынча мынча ат сүдүрөй албайт эле, сен ушул тай сүдүрөйт окшойт, а, Бекзат? Бул, ака, бир 30-40 миң долларлык ат болом деген түрү бар да, карап. Ака. Эми бияк пешене го, ака. Кудай кааласа, ден соолугун берсе дегин. Ооба. Эми, ака, бул Төрт казык таза туяктары. Канчактар билесиз го, бул каны өтө суюк болот да, ака. Өтө баягындай курч жылкылар болот, ака. Курч деген. Ол өтө, ака. Бою канча чыгат, Бекзат? 1,50 плюс, ака. 1,50 дан жогору. Ооба, жогору, ака. А, мына тавросундагы. Бул башында билбейт эле тең, расын, ака, эми мыктылап, эми үйрөтүп атабыз. 2204, ошондо. Ооба, ошо 2022 23. 23. Келген, ооба. Мына аяктарын дагы көрүңүздөр. Буга кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка койдук, ака, Спартак деп коюп койдук, ака. Спартак деп койдуң. Мына дончак издегендер тавросу менен Ростовдон келгенине, Ростовдон келди дедің, э? Ростовдон келгениге 2 ай болду, ака. 2 ай болду. 2 ай болду. Азыр эми өзүнү ырастап, эме болуп тур да, мына восстановление болуп, жолдон келип. Мына көрүп турасыздар өзүңүздөр, туугандар, чекче экен. Спартак кыйманатындагы. Энчи кылам деп алып, ака, жакшы ниеттер менен алган болсо, ака, кудай кааласа, ака, жакшы пулдарга сатат, ака. Кудай кааласа. Кудай кааласа, ака, бизден пулга зарыгыш үчүн сатышып атат. Кашкасын дагы чызып койгондой экен жаныбар, а, кол деле. Чисто данчак, мынан караң, жалдарын деле. Өзү данчак сүйүүчүлөр билет да, ака, данчак бир көрүп эле билет, ака. Эми Спартактын баасын айтпайсыңбы, Бекзат? Мындай да, расын, ака, Ростовдун өзү алыныш ошончо пулга алынат. Жол кирасы бар. Мен, ака, мындай эле коебуз, ака. Келген пул пул дагы эмес, мындай айтканда. 2500 доллар, ака. 2500 доллар. Ону данчак ташып жүргөндөр өзү билет, ака, ценаларыны. Мына, туугандар, 2500 долларды экинчи номердеги данчактын баасы айтылды. Эми экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.